Саламатсыздарбы. Эфирде жаңылықтар, студияда Алтынбек Беделов. Президент Сооронбай Жээнбеков Касым Жомарт Токаевты Казакстандын президентин шайлоодогу жеңиши менен куттуктады. Эки тарап телефон аркылуу сүйлөшүп, анын жүрүшүндө Жээнбеков Бордош Казакстандын эл үчүн бул маанилүү жана жооптуу тандоо болгонун белгиледи. Ошондой эле жаңы шайланган президенттин ишмердиги Казакстандын мындан аркы туруктуу жана ар тараптуу өнүгүүсүнө өбөлгө түзөрүн айтып, Касым Жомарт Токаевты Кыргызстанга расмий визит менен келүүгө чакырды. Белгиле кетсек, Казакстанда өткөн президенттик шайлоонун алдын ала жыйынтыгы боюнча Касым Жомарт Токаев 70% добуш алды. Улут тагдыры кыймылынын өкүлү оппозициянын талапкери Амиржан Косанов 15,5 добуш менен экинчи орунда болсо, жалгыз айыл талапкер Ак жол партиясынан көрсөтүлгөн Дания Эспаева шайлоочулардын 5% добушун алды. Шайлоого жалпысынан 7 талапкер катышкан. Белгиле кетсек, Казакстандын эгемендүүлүк алгандан тарта 5 жолу президенттик шайлоого өткөрүп, анын баарында тең экс-мамлекет башчысы Нурсултан Назарбаев жеңген. Ошондой эле эки жолку референдумда Назарбаевдин башкаруу мөөнөтү узарып, ыйгарым укуктары кеңейген. Ал быйыл 19 мартта мөөнөтүнөн мурда отставкага кетип, отурумдук президент катары Касым Жомарт Токаевди калтырган. Кече күнү добуш берүүнүн жүрүшү Нурсултан, Алматы жана Чымкент шаарларында нааразылыктар менен коштолуп, анда жүздөгөн адамдар кармалды. Нааразы тарап президенттик шайлоону бойкот кылууга чакырган болчу. Аймактагы коопсуздуктун негизги куралы катары Шанхай кызматташтык уюмунун мааниси. Бүгүн дал ушундай аталышта тегерек стол болуп өттү. Анда терроризмге каршы бирдиктүү глобалдык фронт түзүүнүн зарылдыгын жана ШКУ'нун курамындагы мамлекеттердин жамааттык коопсуздук келишим уюмунун ИАЭП'тин кызматташтыгындагы негизги багыттары талкууланды. Белгиле кетсек, ушул бейшемби күнү боло турган саммитке 11 өлкөнүн башчысы келет. Жыйындын соңунда 20га жакын биргелешкен документке кол коюлушу күтүлүүдө. Теманы Рахат Жаныбекова улантат. Шанхай кызматташтык уюмуна кирген өлкөлөрдүн лидерлери талкуулай турган маселелер көп. Биринчи кезекте каржылык жана маданий гуманитардык кызматташтык боюнча алаканы жакшыртуу зарыл. Аналитиктердин айтымында бүгүнкү геосаясий кырдаал чегарага байланыштуу маселени чечүүнүн зарылдыгын көрсөтүүдө. Бул суроо уюм жаңыдан түзүлүп жаткан учурда 1999 жылдар эле курч турган. Анда Борбор Азиядагы өлкөлөр сыяктуу эле Кыргызстандын аймагында да согушчандардын кирип келгени элдин үчүн алган. Бул маселе азырда өтө маанилүү. Людишет эксперттери. В отчетных документах пишется, что в целом... Отчеттук документтерде жалпысынан чек ара көйгөйлөр жөнгө салынган деп жазылып турат. Бирок ШКУ'нун саммитине катышуучуларынын бири болгон Кыргызстан өзүнүн чек ара маселелерин чече элек. Кыргызстандын түштүк өлкөлөр менен болгон чек арасындагы көйгөйлөр көнүмүш адатка айланып бараткандай. Шанхай кызматташтык уюму ушул маселелерге өзгөчө көңүл бурса жакшы болмок. Эксперттердин айтымында уюмду өнүктүрүүнүн алкагында ар кандай анчаларды түзүү өзгөчө мааниге ээ. Министрликтердин жана мекемелердин деңгээлиндеги сүйлөшүүлөрдү айтпаганда, жакында эле өткөн медиа форум, жогорку окуу жайларынын ректорлорунун жолугушуусу кийинки багытты аныктоого эффективдүү механизм болууда. Мындан улам альянстын мүчөлөрү абройлуу эксперттерден жардам сурап кайрылган Кытайдын тажрыйбасын үйрөнүү керек дешет алар. Кыргызстан чоң океанга деңизге чыкпайт депчи. Бирок биздин жаныбызда билтеген океан турат, ал Кытай дейт. Ошон үчүн ошол Кытай менен мамилени жакшыраак түзсөк, ошо биз экономика жагынан деген бат эле өнүгүп кетебиз. Анан коркпош керек. Кытай экспансия кылат, анан тиндей кылат, мындай кылат деп Кытай менен мамиле түзүш керек, Кытай менен экономика жагынан ошонун баарын өнүктүрүш керек, темир жолду салдырыш керек. Алдыда болуучу саммиттин алкагында Кыргызстан жана аймактар үчүн керек болгон башка да учурлар бар. Мисалы, биздин өлкөнү азыр көбүрөөк инвестиция тартуу кызыктырат. Бул биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга түрткү болмок дешет адистер. Допустим, тот же вопрос. Мисалы, Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө өлкөлөргө түздөн түз тиешеси бар Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу 1996 жылдардан бери талкууланып келет. Менин оюмча, Кыргызстан ШКУ'га төрагалык кылып жаткандыктан бир катар маанилүү маселелерди чечип алууга мүмкүнчүлүгү бар. Эскерте кетсек, Шанхай кызматташтык уюмунун саммити 13-14 июнь күндөрү болот. Бишкекте өтө турган жыйынга 10 ашык өлкөнүн мамлекет башчылары келет. Анда жалпысынан 20 документке кол коюлушу күтүлүүдө. Рахат Жаныбекова, Урмат Мамбеталиев, НТС. Мамлекеттик башкаруу жөнүндө Кытай лидери Си Цзиньпиндин дал ушундай аталыштагы китеби Кыргызстанда мамлекеттик тилде жарык көрдү. Анын бет ачар аземине президент Сооронбай Жээнбеков катышты. Эмгек буга чейин кыргызстандык окурмандарга орус тилинде тааныштырылган болсо, эми кыргыз тилинде сунушталды. Китептин Кыргызстан үчүн мааниси чоң дешет иш чарага катышкандар. Анткени эмгек коңшулар менен жакындан гана тааныштырбастан эки өлкө ортосундагы мамилени да чыңдайт.
Пенендерек Айбек Бибасыновтың сюжеті. Қытай ел республикасының төрағасы Си Цзиньпиннің мамлекеттік башқару жөнінде кітебі дүйнөнің 25 тіліне қотырылып, 6 миллиондан ашық нұсқасы менен оқырмандардың қолына тиген. Бұл кітеп екі өлкө ортосындағы мамлені бекемдеп, қоңшылардың саясатын тереңірек түшінігі болған көпірі, деді президент Сооронбай Жээнбеков. Біз үшін өте маңызды жағдай. Си Цзиньпин мырза чектеш мамлекеттерге, өзгөчө Орто Азиядагы коңшу өлкөлөргө карата өзүнүн көзкарашын жеткиликтүү билдирген. Китепте жазылган ынак коңшулук дипломатияга арналган ар бир сүйлөм кыргыз окурманын жүрөгүнүн жылуу орун табат. Авторга карата терең ыраазычылык сезим жаратат. Эң башкы дөөлөт тынчтыкка биримдикте жашоо. Әрі бір қоңшы мемлекеттің таңдаған жолын сыйлау екендігі бұл кітепті өзгеше баса белгіленген. Аталған емгекте англис тілінен мұрдағы елші Бақтыгүл Қаламбекова қырғыз жаласа, 2000 нұсқа менен Роза Отунбаеваның демілгесі фонды басып шыққан. Кітепменен танышу іс-шарасына белді қоғамдық ішмерлер баш болып, саясатшылар илими чөйрөнің өкілдері келісті. Бұл кітеп жанды, жана өте қызықты жазылған. Әртүрді аудиторияларының алдындағы өз сөздерінде Қытай лидері ұлттың 5000 жылдық цивилизациясын қапшығынан алған ескі елдік насаттарда көп сандаған курч данышман Қытай мақалдарын жігерді қолданат. Китеп жеңіл оқылады. Алғашқы барақтардан тартып еле мәселелерді так қоюсы, кесіпкөй сынчылық масы, көйгөйдің маңызын терең сүреттөменен текстін тереңіне тарттат, автордың ішке белгенін пафосыменен шықтандырат. Кыргызстан менен чектешкен ири өлкөнү акыркы 7 жылдан бери башкарып, дүйнөдөгү таасирдүү адамдардын арасында экинин бири аталган Си Цзиньпин чыгармасынын пайдубалын кызыктуу түптөгөн. Чыгарманы барактаган адам Кытай лидеринин мамлекеттик башкаруу ыкмасын жана Кытайдын өнүгүү жолун баамдаса болот. Кытай лидери Си Цзиньпиндин мамлекеттик башкаруу жөнүндө китебинин кыргыз тилинде жарык көрүшү эки мамлекеттин ортосундагы мамиленин жогорку деңгээлде экенин көрсөтүп турат десек болот. Ал эми Кыргызстандын президенти Сооронбай Жээнбековдун бул иш-чарага катышып жатышы жана сүйлөшү эки лидердин ортосундагы саясий ишенимдин жана достуктун белгиси. Китеп Кыргызстан Кытай ортосундагы тарыхый деп эсептелген күндүн алдында жарык көрдү. Ушул шаршемби күнү Си Цзиньпин мамлекеттик визит менен Кыргызстанга келет. Анын алкагында эки тараптуу 20 документ даярдалууда. Ошондой эле Кыргыз-Кытай ишмерлеринин бизнес форуму уюштурулуп, анда дагы 20 келишимге кол коюлушу күтүлүүдө. Айбек Бийбосунов, Эрлан Кемелбеков, НТС. Бишкектин 3-чү кечээ районунда топ адамдардын катышуусунда мушташ катталды. Кафелердин биринин жанындагы автоунаа токтотуучу жайда 25-30 жаш арасындагы кишилер мушташкан. Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын билдирүүсүнө караганда учурда инцидент кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине бейбаштык беренесинин негизинде катталып, мушташтын катышуучулары такталып жатыптыр. Азырынча бул окуянын күбөлөрүнүн бири дагы тартип сакчыларына кайрылбаганы белгилүү болду. Эсептөө палатасы 2018 жылы мамлекеттик органдарга аудит жүргүзүү жыйынтыгында 2 миллиард 321 миллион сомдук финансылык мыйзам бузууларды аныктады. Анын ичинен 1 миллиард 621 миллион сомдун орду толтурулду. Бул тууралуу эсеп палатасынын төрагасы Улукбек Марипов парламенттин бюджет жана финансы комитетинде отчет берип жатып билдирди. Жетекчинин айтымында өткөн жылы мамлекеттик бюджетке байланыштуу 2425 мекеменин иши текшерилген. Кече Ысык Көл областынын Балыкчы шаарында батут оодарылып кетип, 4 бала жабыркады. Маалыматтарга караганда балдардын бири реанимацияга түшкөн, экинчисинин буту сынган. Күбөлөрдүн айтымында батуттун оодарылып кетишине катуу шамал себеп болгон. Учурда Балыкчы шаардык ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө жаткан баланы Бишкекке которуу маселеси да каралып жатыптыр. Анын абалы турукташып калганы да белгиленди. Ооруканага түшкөн дагы 2 бала дарыгерлердин кароосунан өткөн соң үйлөрүнө кое берилген. Мына ушундай жаңылыктардан соң программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.